Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Ушул жерде доллар 87 сом 10 тыйын, евро 99 сом 40 тыйын, рубль 107.1 экен, туугандар. Көрүп алыңыздар, маанистримде доллар 87 сом 10 тыйын, евро 99 сом 40 тыйын, рубль 1071. Лира 2 сом 40 тыйын, фунт 113 сом. Фунт дагы өсүп калыптыр. Юань 12 сом 15 тыйын. Туугандар, 23 апрель 2025 жыл. Курс валют Бишкектен көрүп жатасыздар. Каналга катталып, видеого тырс тырс лайктан басып көрүңүздөр. Рубль боюнча айта кетсек, жаман эмес. 107 болуп атат. Көрүп алыңыздар айкүрдө. Доллар 87 сом 10 тыйын, доллар түшүптүр бир аз. Евро 99 сом, а рубль 107 мына. Казак теңгеси 0.12 тыйын, лира 2 сом 35 тыйын, а дирхам 22 сом 50 тыйын. Достор, аба ырайы жакшы кечеки караганда. Бай түшүм иштеп жатат. Доллар 87 сом бул жерде. Евро 98 сом 30 тыйын, рубль 106. Банктарда мына ушундай. Союз ЛТда доллар 87 сом 10 тыйын, евро 99 сом, рубль 1071. 1000 рубль тапшырсаңыз, 1071 сом болот экен, сатып алсаңыз, 1086 сом болот экен 1000 рубльңиз. Ушундай болду, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Ар дайым көргөзүп берип турабыз. Чогуу болуңуздар биз менен.